Эгер сиз президент болсоңуз кандай куз турасыз, элге ушуну айтып, жакшы түшүндүрүп койсоңуз, Кулунда айыл өкмөтүнөн Кошалиев Жаныбек дейт. Азыр ошо Кулунду да сүйлөп келатам. Жаныбек мырза ушул бир нерсе айтса эле ошол жака ооп бурулганды токтотушубуз керек да. Ошону акылды иштетишибиз керек. Жакшы сөз айтып коюп, жакшы сөз айткандардын баарына бурулуп жүрүп отурганыбыз ушул. Акылыбыз менен иштетишибиз керек. Мен кошо чыккан талапкерлердин бирөөсүнө жаман сөз айткым келбейт. Бирок бир сөздү адилеттүүлүк үчүн айтып коюшум керек. Мына жол катар ошол кустура турган азаматтын гана сүрөтү илинип турат. 18 талапкерибиз го биз. Эмнеге 17 талапкер илбейт дагы, ошо киши илип атат? Неге? Неге ошондой болуп атат? Ал кишинин шайлоо, каржылоо фондусун караңыз. Канча миллион болуп кеткен? Биздикин караңыз. Мен акыр өмүр бою эркиндикте жүрүп, ошол акчанын 100дөн бирин дагы топтой алып атырмын го. Каяктан топтойт? Ошол кустура тургандардан топтолот. Куса тургандар топтойт. Ертең ошол сүрөттөрдү илгенден кийин куса турган кишилер куспай калат. Ушундай. Бир нерсе болсо айтат. Исфаланы көтөрүп берди келе го. Сүлүктүнү 75% кылып берди келе го деген сөздөр болот. Биз эл үчүн бир тал терекет, бир өткөндөгү президенттик шайлоодо дагы бир момундай бир жарым барак сүрөт чыгарган жокпуз, 17-жылкы шайлоодо. Эсиңерде барбы? Кече парламенттик шайлоо болду. Биз бүтүн Кыргызстан деп бир жерге илдикпи? Жок. Ошондо да лейлекте чогулуш болгондо жолугушуда айттым эле. Биздин сүрөтүбүз сиздердин жүрөгүңүздөрдө деп. Ошол тал теректи калтырбай илгендердин бардыгы көчөдө калсын дедик эле. 5-октябрда көчөдө калышты го. Азыркы илгендер эмне болот эми? Кеп ал сүрөттөрдө эмес, туугандар. Биз президентти тандап атабыз. Биз сулуулардын конкурсун өткөрүп аткан жокпуз. Биз сүрөт тандап аткан жокпуз, биз инсан тандап атабыз. Мына могу жерге дагы сүрөттү чыгарып тур, билбейм, ошо ар бири же барган жердин баарын эле бир эле жерден чыгарып тур да, сакалымды ушундай өстүрүп йөрүп тур да. Ушуга нааразы болуп атам мен. Мен мындай сакал албай жүрчү эмес элем да, ушундай. Мына ушундай сүрөттөрдү илбеңиздер деп жүрөм мен. Жок, андай болбойт. Себеп Бишкекте ушундай сүрөттөн бир жагына, экинчи жагына сүрөт илсе 80 000 сом төлейт экен. Мына баннерге 80 000 сом экен. Эми бул Садыринимдики Кыргызстан боюнча эчен 1000 сан жетпейт. Канча акча керек болот? Ошол акчаны ким төлөйт? Кайдан алып төлөйт? Кимге ошонун отчетун берет? Элестетип көрүңүздөрчү. Не деген акча? Ал эмес күндө сайын Бишкекте ал кишини өтө кыйнап жиберишти. Каракулжа районун чакырып бир тай соет, бөрү ичик кийгизет. Анан Алай районун чакырат, Кара Суу районун, Ноокат районун бири-бири менен талашып ит болушту. Мен чакырам деп. О ийнимдин үйүнө деле батпай калды чапандар. Бол элек туруп. А болгондоксу кое бересиңер аны. Мына биз кимди тандаганы баратабыз? Биз өзүбүз кандай мамиле кылып атабыз? Кандай иш жасап атабыз, туугандар, айланайындар. Мына кече өзгөндө Каракулжада, Кара Сууда жыйын өткөрдүк. Ошол жерде бир эже чыгып сүйлөдү, көрдүңүздөрбү? Уят кылды бизди деди, уят кылды. Айланайын жигиттер, атка мингизип алып, аттын алдына жүгүрүп баратканыңарды биринчи жолу көрүп атам мен деп. Ой, бул не деген эл болдук биз өзү?